2012-жылы жабылгандан мурун биз жылына бюджетке 500 миллион сом түшчү да, ошол бүт кумарканын баарынан. Биз бул да азыр ошол 500 миллион деген аз болот деп, 1,5 миллиард деген сумманы коюп атабыз. 1,5 миллиарддан азыраак болсо ошол жабык зонадан, анда бул бизге мындай эме керек эмес, зона керек эмес деген сунуш менен чыгып атабыз. Эмнеге? Анткени эң негизги ой, бул эң негизги максат бул бюджетти толтуруу, бул ошол рабочий местолорду түзүү биздин жарандарга, бул ошо экономикабызга акча алып келмей деген ой менен эметип атабыз. Ошондуктан жанагынтип салыктар абдан төмөн болсо, бизге мындай керек эмес.